Ошардык кеңештин депутаттары 2016 жылдагы соңку сессиясын өткөрдү. Күн тартибине 13 маселе коюлуп, аны талкуу 5 саатка чейин уланды. Биринчи эле шаардын муниципалдык башкармалыгы жылдык отчет берип, анда жыл ичинде шаар балансына 46 объект өткөрүлгөндүгү маалым болду. Адистердин айтымында муну менен шаар капчыгына 28 миллион сомдон ашык каражат көп топтолду. Коюлган маселелердин ичинен эң көп талкууга Ош шаардык жолдор башкармалыгынын аткарган иш пландары алынды. Эл өкүлдөрү дароо эле жолдордогу унаатыгынын айтып чыгышты эле кала башчысы көйгөйдү чечүү бир күндө эмес дегенин билдирди. Бул бир эле ушул жерде отурган 45 депутаттын чыгыры эмес. Ош шаарында 500 миңден ашык калыпташат. Мына ушул 500 миң калыптын чыгыры. Эми урматтуу депутаттар, бир күндө бул маселелерди чечиш кыйын экен. Бир күндө. Давайте бирге аракет кылайбыз. Аракет кылайбыз. Жолдор башкармалыгына быйылкы жылга карата шаардык казынадан 10 миллион сом бөлүнгөн. Ал шаардагы 5 гана көчөнүн жолун оңдоп түзөөгө жеткирүү каралган. Андыктан эл өкүлдөрү жолдордун сапатсыз курулуп жатканын айтышып, кеткен чыгымдар кандай тартипте иштелип жатканы жөнүндө да маалыматтар берилбей жатат дешет. Көпүрөнүн курулушуна 280 миллион каралды деп билмем ошондой айтып жүрөт да. Сиздин отчетуңуз боюнча 552 миллион сатталды. Дагы сатталат деген маселе турат да, ушул жерде кишине түшүндүрүп койсоңуз. Анан көпүрөнүн сдача болгондугу чейин. Жалпы ошол биринчи, экинчи, үчүнчү этап болуп 556 миллиондон чакырат сатталды. Андан үнөмдөлгөн акча 105 миллион Исамалиевне көпүрөсүнө иштетип, ал жерде да эконом болуп, бүгүнкү күндө 39 миллион 200 миң акча каражаты азыр үчүнчү көпүрөгө, Ленинградский көчөгө топтом даярдалып атат. Жакын 1-2 күн ичинде чейин. Ошентип жолдор башкармалыгынын аткарып жаткан иштери эл өкүлдөрүн толук канааттандыра албады. Андан сырткары сессиянын жүрүшүндө жерге жайгаштыруу жана мүлккө укуктарды каттоо башкармалыгынын аткарган иштери талкууланды. Эл өкүлдөрү тарабынан талаш тартыш жараткан дагы бир маселе жергиликтүү Ош ТВ телеканалына Супаналиев көчөсүндөгү жыгач үйдү жери менен мөөнөтсүз убакытка өткөрүп берүү болду. Айрымдар бул ишти мыйзамсыз деп тапса, айрымдар Ош ТВ имаратты берүү зарылдыгын белгилеп чыгышты. Анан ошол эле мезгилде шаарга кызыкчылыгын эске алышыбыз керек. Себеби биз бүгүн Ош ТВ бердикпи? Мен кайтарымсыз. Эртең мугалимдер билим өлкөдөн институту келет. Буга окшогон ишканалар толтурат. Ушулар өздөрүнүн күчү менен ушул нерсени курайын деп атат, ошого мүмкүнчүлүгү болбой атат да. Эми айтып атпайбы, баягы 500 миллион 4 миллион болгон бюджетте отурат деп. Булар өзүбүз эмне болот? Булар түштүктө өзүнүн орду бар, мааниси бар, жакшы телекомпания. Ош ТВ'нын мыйзамдуу ээси ким экенин талашка түшкөн менен студия куруу максатын колдоо керектигин белгилегендер көп болду. Ал эми бул боюнча мекеме жетекчиси компания мамлекеттин карамагына өткөндүгүн тастыктайт. Юридический жагы боюнча ошо турат, бирок айтып кетти. Бирок достаточностьке справкасын берейин министрге. Ошонун эгеси, ээси мамлекеттик мүлктү башкаруу фонду, өкмөттүн алдында. Демек бул мамлекеттик эч кандай аягында шек жок. Андан кийин биз жана депутатыбыз айтат, мындан кийин жарыяланат. Биз буга чейин эле шаардык кеңеш менен шаардык мэрия менен тыгыз кызматташып иштешкен аттык. Ошентип эки чарчага бөлүнгөн тараптар бир пикирге келише алган жок. Бул маселе жаңы жылга калтырылды. Сессиянын калган жүрүшүндө шаардагы айрым көчөлөргө ат ыйгаруу жөнүндө ар түрдүү төлөө кызматтарына тарифтерде өзгөртүү киргизүү тууралуу маселелер коюлган. Кошумча 2017 жылга карата иш планды белгилөө күн тартибине киргизилген. Гүлмайрам Рахманбердиева, Шахрух Иминжанов, Ош Прим жаңылыктары.